Çoğunlukla da düşünüş kıyım bol kaldı. Ellerde top top alıp 180 adam 50 adam dedi. Geçen bizim doğumun altında 150 adam da top top alıp birine birini çavuşturup alıp marozun alıp verip yaşlarga açtığım dep verip ötkürüp atışatı neyin durayın. Bularga iş çaralarında bol öğretirken 3 saat 4 saatka. 5 çare mektepke bol boyut. Toy tomaşaga bol boyut. Bu koronavirüstagi jaman akылдуу экен. Азыр келбей турат экен дагы шайлоо бүткөндөн кийин тополоң чыгып кетсе, коронавирус фуркаттын босогосунда карап турат экен дагы шарт басып калат окшойт, а туугандар. Бу коронавирус жаман акылдуу жаныбар экен. Акылың ан сенин коронавирусум, акылдуум. Качан келерин дагы айтат, качан токтоп турарын айтат акылдуу. Шайлоо бүткүчө токтоп турат дагы шайлоо бүткөндөн кийин экинчи толкуну келем деп туруп айтып келет экен коронавирус акылдуу. Ош облусундагы Карасу райондук сотунун судьясы пара менен кармалды. Бул маалыматты УКМКнын басма сөз кызматы бүгүн 14 сентябрда билдирди. Судьянын мыйзамсыз иши тууралуу жергиликтүү жаран билдирип, бул факт кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазы кодексиндеги 326 берененин 2 бөлүмү менен пара талап кылуу 11 сентябрда катталган. Маалыматта айтылгандай, райондук соттун төрагасы сот иштерин бүтүрүп берүү үчүн акча сураган. Ал бүгүн өзү талап кылган суммадагы акчаны алып жаткан учурда кармалды. Тергөө иштери уланып жатат. Булак Баракелди. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстанга расмий сапары менен келген Кытайдын тышкы иштер министри Ван Ини кабыл алып, эки жана көп тараптуу кызматташтыгы боюнча пикир алмашты. Бул турасында мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Жээнбеков Кыргыз-Кытай өлкөлөр ортосундагы экономикалык кызматташтыкты мындан арыда өнүктүрүүгө кызыктар экендигин баса белгилеп, айыл чарба, транспорт жана жол боюнча артыкчылыктуу долбоорлорго токтолгон айтылат. Ошондой эле Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпинге салам жолдоп, гуманитардык жардам көрсөткөнү жана медициналык эксперттерди жибергендиги үчүн Кытай өкмөтүнө ыраазычылык билдирген. Мамлекет башчы электрондук соода жана маалыматтык технологиялар жаатында кызматташуунун жаңы модели ишке ашырууга кызыктар экенин билдирди. Бул соода экономикалык байланыштарды активдештирүүгө өбөлгө түзөт. Мындан сырткары, коронавирус инфекциясынын макроэкономикалык кырдаалга терс таасирин тийгизгенин эске алуу менен Кыргызстандын Кытайга болгон карызынын төлөмдөрүн жеңилдетүү жана узартуу мүмкүнчүлүктөрүн карап чыгууну сунуштады деп айтылат маалыматта. Өз кезегинде Ван И жолугуш үчүн Жээнбековго ыраазычылык билдирип, Цзиньпиндин саламын айтып, анын билдирүүсүн окуп берди. Анда эки өлкөнүн мамилеси коронавирус пандемиясындагы сыноолорго туруштук бергендиги, мындан кийин да кызматташтыкты, анын ичинде бир алкак бир жол демилгесинин алкагында да бекемдөөгө көңүл буруу белгиленген. Соңунда тараптар кызматташууну мындан ары тереңдетүүгө, ошондой эле өз ара тилектештикти жана учурдагы түзүлгөн кырдаалда бири бирин колдоону улантууга даяр экендигин билдиришкен. Булак Спутник Кейжи. Ваш нынешний визит в Кыргызстан, несмотря на пандемию, еще раз свидетельствует о решимости, готовности и твердости Китая укреплять, углублять и развивать наше стратегическое партнерство. Мы это очень высоко ценим, уважаемый господин министр. И я хочу особо отметить помощь наших китайских друзей в самое трудное время, во время пандемии. Несмотря на то, что в самом Китае шла борьба, очень жесткая борьба с пандемией, несмотря на это, китайское руководство, китайский народ первым и неоднократно оказал нам помощь в это тяжелое время, гуманитарную помощь. Я высоко ценю, искренне признателен господину Си Цзиньпину за его личное внимание, личное участие в кыргызско-китайском сотрудничестве. И пользуясь случаем, передаю привет, большой, огромный, искренний привет и добрые пожелания уважаемому господину Си Цзиньпину. Шайлоо 2020. БШК эскертет. Концерттерге жана спорттук иш-чараларга тыюу салынат. БШК 2020 жылдагы шайлоого катышуучу партияларга, спорттук иш-чараларга жана концерттерге тыюу салынгандыгын эскертет. БШКнын ыкчам чара көрүү боюнча жумушчу тобуна саясий уюмдардын бири өткөргөн концерттен видео келип түшкөн. Топтун мүчөсү Гүлнара Журабаева материал изилденип, партияга эскертүү берилерин маалымдады. Саясий ассоциациясынын ыйгарым укуктуу өкүлдөрү концерт болбогонун билдирди.
пикирлешет. Видео тасмада жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлер өлкөнүн кемнин ырдап жатышат. Президент Сооронбай Жээнбеков парламенттик шайлоону дайындоо жөнүндө жарлыкка кол койгон. Ал 4 октябрда болот. Шайлоого 16 партия катышат. Булак ракурс кежи. Кан шаарындагы жолдо 4 унанын катышуусунда жол кырсык катталды. Бул тууралуу аймактык кабарчыга күбөлөр билдиришти. Бир киши көмгөрөсүнөн жатат. Тез жардам унасы келип, жабыр тарткан адамдарды алып кетти деп билдиришти күбөлөр. Чүй облустук жол кыймылынын көзөмөлдөө кызматы кырсык 12 сентябрь күнү саат 14:00 чамасында болгонун кабарлады. Toyota үлгүсүндөгү 2 уна, Hyundai Porter үлгүсүндөгү жана Opel үлгүсүндөгү уналардын кагылышуусунда жол кырсык катталды. Анын натыйжасында 2 адам жабыр тартты деп айтылат маалыматта. Булак Турмуш кейжи. Бишкек шаарындагы космопарк көңүл ачуучу борборунда жайгашкан Эйф арт клуб эс алуучу жайы ишмердүүлүгүнө тыюу салынганына карабай иштеп жаткан. Бул тууралуу Октябрь рай мам администрациясы ички иштер органдары Бишкек шаарынын санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору жана санитардык экологиялык инспекциясынын кызматкерлеринен түзүлгөн мобилдик топ тарабынан жүргүзүлгөн рейд учурунда белгилүү болду. Клубтун администратору стажер экенин айтып, жайкы терраса 12 чейин иште турганын билдирди. Ал клубта 100 ашуун адам эс алып жатканын мойнуна алган жок. Ички иштер органынын кызматкери андан түшүнүк кат алууга аракет кылган, бирок администратор баш тартты. Бишкек шаарынын санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун өкүлү Чинара Кабылова билдиргендей, карантин учурунда көңүл ачуучу жайлардын иштөөсүнө тыюу салынган. Бирок Эйф арт клубтун администратору бул жай көңүл ачуучу жер экенин танды. Бишкек шаарынын санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору тарабынан акт түзүлдү. Бирок администратор ага кол коюудан баш тартып, реквизиттерди көрсөткөн эмес. Ошондуктан протокол түзүүгө мүмкүн болгон жок. Ички иштер органынын кызматкери билдирген аталган факт Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталат жана тийиштүү чара көрүлөт. Аталган көңүл ачуучу жайдагы эс алуучулар 12 кийин дагы кетишкен жок. Булак Баракелди. Бишкекте кафедеги даратканада аялын мыкаачылык менен сабаган деп шектелген адам кармалды. Бул тууралуу Свердлов районунун ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, окуя 11 сентябрь күнү кечинде Борбор калаанын Алмалу кафесинде Муса Жайыл жана Курман Жаннатка көчөлөрдүн кесилишинде болгон. Мекемеде аялы курбу кызы менен эс алып жаткан. Бир убакта анын жолдошу келип, даратканада сабап, андан соң милиция келгиче качып кеткен. Окуядан кийин жаракат алган аял милицияга жеткирилген, бирок ал арыз жазуудан баш тарткан. Бирок факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кылмыш жаза кодексинин үйбүлөлүк зомбулук беренеси боюнча катталган. Бир күндөн кийин милиция кызматкерлери 1989-жылы туулган шектүүнү кармашкан. Ал убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Булак Назар Ньюс кейжи. Түндүк электр ишканасы 14 сентябрдан тартып электр энергиясын берүү чектелерин билдирүүдө. Электр энергиясын чектөө баскычтар аркылуу ишке ашырылат. Бул тууралуу түндүк электр ишканасы маалымдады. Бирок чектөөнүн себеби ачык айтылган эмес. Энергетикалык ишкана калкты жана ишкана мекемелерди электр энергиясы үчүн акыны өз убагында төлөөгө чакырууда. Акционердик коомдун маалыматына караганда 1 сентябрга карата элдин жарыгы үчүн карызы 500 миллион сомдон ашты. Мурдараак ишкана электр энергиясы үчүн төлөөгөн 7 миллион ашуун абоненттин жарыгы өчүрүлөрүн эскерткен. Булак Азаттык. Кысайкал Кабылованын экс жолдошу Заманбап той берип үйлөндү. Өзүн моделдик жана актёрдук чөйрөдө сынап, учурда жеке ишкерлик менен алектенип жүргөн Эрнис Айдаралиевдин Заманбап тою болду. Бул тууралуу ал жалпы коомчулукка жайялабаса дагы достору социалдык тармактарга жүктөп жатышты. Белгилүү болгондой, модель мырза Аделина аттуу кызга май айында баш кошкон. Ал эми күркүрөгөн күздө Заманбап үлпөт тоюн өткөрүштү. Эске салсак, Эрнис Айдаралиев ырчы Кысай Кал Кабылованын мурунку жолдошу. Алар 2017-жылы 16-июлда баш кошушуп, тилекке каршы 2018-жылы эки ажырым жолго түшүшкөн. Ортолорунда Альфия аттуу кызы бар. Булак Компромисс кейжи.